Борбор калада аялды, андан соң кафени сүзгөн айдоочу кармалды. Окуя кече күнү Болот Юнусалиев көчөсүндө болгон. Милициянын маалыматында Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу мас абалында болгон. Кырсыктан жабыркаган айым оор абалда ооруканага жеткирилген. Тилекке каршы соңку учурларда мына ушундай үрөй учурган жол кырсыктары күн сайын катталууда. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы быйыл авто кырсыктар былтыркыга салыштырмалуу 33%, андан каза болгондордун саны 32% өскөнүн ырастайт. Башкармалыктын жетекчилигинин айтымында авариялардын 95% адамдык факторлордон улам болуп жатат. Айтымында айдоочулар ката кетиришет же жол эрежесин билишпейт. Анысы аз келгенсип жолдогу ылдамдыкка көзөмөл кылган аппараттык комплекстерден өткөндөн кийин кайрадан ылдамдыкты жогорулатып айдай беришет. Şu bizim aydoçularımızın aydoçu tecrübesi tümündüğü, yol öğrencisinin bilmeyendiği C kol bosa odunun türünde buzu. Bu boyunca bizim bir ministerlik taraftan hatta iniş çaralar görüldü. Bu da takta aydıp etsem, bu da şu aydoçular arasında hatta anket, aprostikli ötközüptük. Şu kaysa aydoçu, kaysa avto mektepte ötkön, okugan, kaysa aralıkta okugan, kanday sabaktarda okugan, tilekke karşı bizim şu approstun köпчүлүгү okugan жерин билбейт. Штрафтарды кээ бир категория боюнча, мисалы, спирт ичимдик менен 6 айдын 7 айынын ичинде 500'ге жакын адам кармалыптыр, спирт ичим ичип алып. Ошолордун жоопкерчиликти биз мындай айткандай, мисалы, биринчи жолу кармалгандан кийин 100 000 сомго чейин штраф, экинчи жолу кармагандан кийин 1 жылдан 3 жылга чейин айдоочу күбөлөктөө ажыратуу, 3-чү жолу кармагандан кийин өмүр бою ажыратуу, бул эң негизги дүйнөлүк практика. Биз ошого кадамдарга барышыбыз керек. Быйыл мас болуп унаа айдаган 8 миңден ашык айдоочу кармалган. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 57% көп. Өлкөдө жыл башынан бери жол эрежесин бузуу боюнча 500 миңден ашык факты катталган. Жыл өткөн сайын жол эрежесин бузуу фактылары көбөйүп жатат. Адистер жол коопсуздугун сактоодо айдоочулукка окуткан мектептердин да жоопкерчилиги жогору дешет. Анткени бүгүнкү күндө айдоочулук күбөлүктөрүн берүүдө чоң коррупция бар экени айдан ачык. Жада калса, бир күн окубай айдоочулук күбөлүккө ээ болгондор миңдеп саналат. Ошондуктан өкмөт саны бар, сапаты жок авто мектептерди кыскартууну пландап жатат. Албетте бүгүнкү күнү 200'ден ашык ушундай мектептер бар экен. Бизде алардын кандай сапатта, деңгээли кандай, кандай сабактарын өткөрүп жаткандыгы тилекке каршы бүгүнкү күнү оң натыйжа чыкпай жатат. Бул боюнча дагы азыр сунуштар айтылып кетти. Мүмкүн болсо булардын баарын карап чыгып, баягындай лицензия берилет экен, лицензиянын негизинде иштерин аткарышат. Ошол лицензияларын кайра карап чыгайлык деген, мыйзамдык базаны өзгөртөйлүк деген дагы сунуштар айтылып кетти. Бул ошол бир түрү десек болот, бир түрү. Себеби бул негизи жол кыймылынын коопсуздугу комплекстүү иш-чара. Комплекстүү иш-чара себеп дегенде бул жерде жалаң гана жанагындай ГАИнин кызматкерлери эмес, бул жерде транспорт министрлиги дагы албетте ишин алып барат, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары болот. Бул комплекстүү иш-чара болуш керек. Борбор калада көпчүлүк айдоочулар такси кызматтарында иштеп, эл ташып жан багат. Бирок алардын бири да автобустар, кичи автобустар сыяктуу текшерүүгө алынбайт. Алар болгону буйрутма алып, аны аткаруучу гана таксопарктар. Айдоочулар эртең менен дагы, кечинде дагы эс албай жумушка чыккан учурлар көп. Өлкөгө такси жөнүндөгү мыйзам зарыл деген Ички иштер министрлигинин коомдук кеңешинин жетекчиси мындай жол менен жарандардын коопсуздугун камсыздоого болорун айтат. АКШ мамлекеттерге, Японияда бул такси кызматы атайын мындай сертификат, лицензия алып, бүт талаптарга туура келген айдоочулар, өзүн мындай бүт психологи жагынан, анан тышкары медикалык жагынан мындай туура келген, таза мындай, анан тышкары мындай арак ичпеген, спирт ичпеген кызматкерлер алынат экен. Аларды күн сайын эртеңден текшерүү жүргүзүлөт экен да. Бизде мисалы андай практика бар, бирок такси кызматында жок. Айта кетсек, Кыргызстанда жыл башынан бери 8 айдын ичинде 4637 авто кырсык катталып, андан 497 адам каза болду. Арасында балдар да бар. 6900 адам жаракат алган. Таза Гүлөмилбекова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.